Үй бүлөнү ажыраштырууга окулган сыйкырдын, суутманын көп кездешкен беш белгиси. Бул сыйкырдын түрү Куранда дагы айтылган жана пайгамбарыбыз хадистеринде дагы шайтандардын эң чоң максаттарынын бири мына ушул үй бүлөнү ажыраштыруу экендигин айткан. Жубайлар бири бирине жакындаганда же сүйлөгөндө жүрөктөрүнүн сыгылуусу жана ачуусунун бат келип кетүүсү. Экинчиси, бат баттан жана себеби жок уруштун көбөйүүсү. Үчүнчүсү, жубайлар бири биринен алыс болууну каалап калуусу. Мындайча айтканда, жакын болгондо уруш талаш көбөйөт да, алыс болгондо ошол жоктугуна, алыстыгына мындай эс алып, ошол учурда жүрөгүнүн тынч болуп калуусу дагы бул сыйкырдан болуп эсептелет. Төртүнчүсү, бири биринин жүзү бирине түрү суук болуп көрүнүп жана бири бирине болгон жек көрүү ушунчалык деңгээлде, эң чоң деңгээлде күчөп кетет. Ал эми бешинчиси, төшөктөгү абалдардын өтө бир суздашып же болбосо алыстап кетүүсүнүн дагы себеби ушул.